Құтман күнүңөр менен баарыңарга эң соның қалай. каалайм сүрөттөргө көңүл бұрғыла. Сабақтың темасы қандай? Сабақтың темасын таптыңар деп ойлойм ким эмнеге қызығат? Грамматикалық материал отчет жазу. Бүгін сабақта кластың атынан ат отчет жазғанға үйрөнөсүңөр ар түрді кызыгуулар жөнінді сүйлөшүп азырқы ұчырдағы қызығылар менен салыштырасыңар кино көрігі қанчау бақыт қоротуу керектігі жөнінді ой жүгүртөсүңөр сүрөттөрдү қарап, қарап эмнеге қызыға тұрғанын анықтағыла. Тура неля бийге қызығат. марат қыл қияқта ойнойт азиза ұрдағанды жақтырат. саша бош убактысында сүрет тартқанды жақшы көрөт эми балдар азырқы кездеги көпчілік адамдардың қызығулары жөнінді видеоролик көргүлө Селер алардың арасында барсыңарбы Жақтырған қызығулар менен алектенүү адамдың жан толықтап, толықтап, күнүмдүк алақсы тат. Бүгін біз сегиз қызығу менен таанышабыз йога йога менен адамдар ар кандай себептерден улам машыга башташат өз ден соолугун чыңдоо үчүн же өзүн жакшы түшүнүү үчүн йога адамды энергия менен толуктап күч кубат берет андан қызығы кызыгуубуз китеп окуу китеп илгертен эле акылмандыктын сандығы болып келет кээде біз детектив же роман бош убактыбызды өбіз. мен сілерге силерге илимий тарыхый көркөм адабияттарды окууну сунуштайм бүгүнкү кызыгуулардын алтынчы орнунда Саяқат то саякаттоо адамға унутулгус таасирлерди қалтырат. адамдар дүйіне қыдырып, башқа елдерменен менен келуіні қалашат күнүмдүк түйшүктөн арылып анча алыс эмес жерлерди деле көрүп эс алып келсе болот эми балдар самын кайнатууга көңүл бургула бүгүнкү күнү самын кайнатуу абдан мода болу баштады лаванда гүлүнөн самын жасаса болот самын жасап сатып аз да болсо күнүмдүк акча каражат тапса болот колго жасалган самын экологиялык жактан таза болуу менен бирге үй бүлө бюджетин үнөмдөөгө жардам берет бүгүнкү кызыгуулардын төртүнчү орунунда бир буюмду чогултуу ар бир адам жашоосунда кайсы бир буюмду чогулткан болот мурда маркаларды сагыздардын сырткы кагазын чогултуу популярдуу болчу эң арзан буюмдан баштап абдан кымбат буюмдарга чейин каалаган нерсени чогултса болот бул кызыгуу баарына жагат деп ойлойм тамак аш тамак аш бул биздин жашообузда эң көп орунду ээлейт ошондуктан дүйнө жүзү боюнча бул эң популярдуу кызыгуу болуп саналат бул кызыгуу менен аялдар гана эмес эркек кишилер деле алектенишет бүгүнкү кызыгуулардын ичинен экинчи орунда кол өнөрчүлүк бардык адамдар өз фантазиясын ишке ашырууну жактырат бүгүнкү күнү кол өнөрчүлүктүн абдан көп түрү бар классикалык жана заманбап кол өнөрчүлүгү эң негизгиси чыдамкайлык керек ар түрдүү материалдарды жана чыгармачылык үчүн керектүү буюмдарды куралдарды топтоп алгыла пайдалуу жагы абдан көп өз колуңар менен альбом жасап белекке берсеңер болот Қызығулардың ичинен эң биринчи орында социалдык тармактар жана блогдор турат акыркы жылдары социалдык тармақтар жана блогдор қызығулардың ичинен эң биринчи орынға чыкты ар бир адамдын фейсбукта же башка тармактарда өзүнүн баракчасы бар өз классташтары тааныштары менен баарлашат жана алардын сүрөттөрүн баалашат өз ойлорун билдиришет видеороликтеги кызыгуулар силер үчүн кызыктуубу өзүңөрдүн кызыгууңарды тапкан эмес болсоңор өз кызыгууңар жөнүндө айтып берүүгө үйрөнөбүз сен эмнеге кызыгасың ар бир адамдын өзүнө жаккан кызыгуусу болот бош убакытта өзүңө жаккан иш менен алектенсең жакшы кээ бир адамдар сүрөт тартат кээ бирлери ырдайт кээ бирөө компьютер ойнойт же сыналгы көрөт жанара менен өскөнбектин сүйлөшүүсүнө көңүл бургула силердин оюңарча кимдин ою туура өскөнбек жанарага туура кеңеш бердиби ушул суроолорго жооп тапкыла жанара сен эмнеге кызыгасың киного сен кинону кайдан көрөсүң 3D форматында көрсеткен кинотеатрлардан чыңгыз шығармаларын оқисың бұ? жок Емне үшін оқыбайсың? Анткені китеп оқуған қызықсыз. сен чыңгыз Айтматовтың бір шығармасын оқыдың білі? Жоқ. анда сен китеп оқу қызықсыз екенін қайдан білесің? менимче китеп окуу кызыксыз же кызыктуу экенин билиш үчүн бир жолу китеп окуп көрүш керек балдар сабактын активдүү сөздөрү менен таанышып алгыла менин артымдан эки жолу кайталагыла зыян зыян балдарга кино мультфильмди көп көрүү абдан зыянот алсыз болот чыгат тили кеч чыгат баланын көзү жана нерв системасы туруктуу эмес алсыз болот тили да кеч чыгат эртеден кечке эртеден кечке окуучулар эртеден кечке кино көрүп отурса сабактарын даярдабай калышат уйкусу канбаса уйкусу канбаса бат жини келип бат жини келип адамдын уйкусу канбаса ал бир нерсеге бат жини келип көңүлү жок болот диалогту уккула киного ашыкча кызыгуу адамга кандай таасир этет бул диалогту угуп жатып суроолорго жооп издегиле сага кинонун кайсы жанрлары жагат мага фантастика жанры жагат бир күндө канча жолу кино көрөсүң көп көрбөйм анткени бул зыян экенин жакшы билем үч жаштан жогору балдарга кино мультфильмди көп көрүү абдан зыян себеби бир жаштан үч жашка чейин баланын көзү жана нерв системасы туруктуу эмес тили да кеч чыгат а мектеп окуучуларына киного ашыкча кызыгуу кандай таасир этет мектеп окуучулары киного көп кызыкпаш керек эгерде мектеп окуучулары эртеден кечке кино көрүп отурса көп иштери калат сабактарын даярдабай калышат анан түнкү саат он экиге же бирге чейин отуруп сабактарын даярдашат эртең менен кеч туруп сабакка кечигет адамдын уйкусу канбаса ал бир нерсеге бат жини келип көңүлү жок болот балдар диалогту угуп жатып суроолорго жооп таптыңар деп ойлойм кийинки тапшырмада сүйлөм мааниси боюнча туура ката же мындай сүйлөм жок экенин белгилегиле сүйлөмдү текст боюнча жазгыла үч жаштан жогору балдарга мультфильмди көп көрүү абдан зыян бул туура Қалған сөйлемдерді қарап шығып, өзіңір белгілеп оңдоп жазғыла Балдар, киного ашықча қызығу адамға қандай таасир этет деген диалогту дагы бир жолу угасыңар диалогту угуп жатып боштуктарды толуктагыла сага кинонун кайсы жанрлары жагат мага фантастика жанры жагат бир күндө канча жолу кино көрөсүң көп көрбөйм анткени бул зыян экенин жакшы билем үч жаштан жогору балдарга кино мультфильмди көп көрүү абдан зыян себеби бир жаштан үч жашка чейин баланын көзү жана нерв системасы туруктуу эмес тили да кеч чыгат а мектеп окуучуларына киного ашыкча кызыгуу кандай таасир этет мектеп окуучулары киного көп кызыкпаш керек эгерде мектеп окуучулары эртеден кечке кино көрүп отурса көп иштери калат сабактарын даярдабай калышат анан түнкү саат он экиге же бирге чейин отуруп сабактарын даярдашат эртең менен кеч туруп сабакка кечигет адамдын уйкусу канбаса ал бир нерсеге бат жини келип көңүлү жок болотдиалогто эмне жөнүндө сөз болду Çımçıkça belgisiminin belgi ile ilgili. сүрөттөр боюнча баа мүчөсүн улап сүйлөм түзгүлө силер көргөн сүрөттөр боюнча чачылган сөздөрдөн сүйлөм түзгүлө өзүңөрдү текшергиле үч жаштан жогору балдарга кино мультфильмди көп көрүүгө болбойт окуучулар эртеден кечке кино көрүп отурса көп иштери калат сабактарын даярдабай калышат адамдын уйкусу канбаса ал бир нерсеге бат жини келип көңүлү жок болот эми балдар бул диалогту мени менен чогуу окугула салам алиузел кандайсың салам Өскенбек. абдан жақшы өзүңчү абдан жақшы, жүр киного барып келелі классыбыз менен чоғу баралы мейли каршы эмесмин қайсы киного Саға қандай кино жағат. мага мурун аватар деген кино жакчу эле аватар киносунун кирешеси эки жарым миллиард доллар болгон демек сага фантастика жагат ооба азыр ала тоо кинотеатрында ак кеме фильми жүрүп жатат ошого барбайлыбы кинодон кийин эссе жазганга да жеңил болот бирок акчаны кайдан алабыз класстын фондунан алсакчы мугалимибиз менен кеңешиш керек туура айтасың бирок андан кийин короткон акча боюнча отчет жазышыбыз керек балдар диалогту түшүндүңөрбү эмне жөнүндө сөз болду киного короткон акча боюнча отчет жазышыбыз керек отчет мындай жазылат отчет жазганды үйрөнгүлө иштин аткарылышы жөнүндө маалымат берүүчү иш кагазы отчет болот балдар отчет жазуунун үлгүсүн карагыла отчет жазуунун формасы оң тарапта отчет жазуунун үлгүсү сол тарапта турат эми үлгүгө таянып көп чекиттин ордуна сөздөрдү жазгыла жыйынтыгында отчет жазылып калат Бұл тапшырманы өз алдынча атқарғыла досуңа курбуңа телефон чал өзүңдүн күнүңдү кантип өткөрөсүң Емнеге қызығасың айтып бер тапшырманы үн билдирүү жөн өткілі. жөнөткүлө оғып, бал баалайт төмөнкү таянычтарды колдонуп сабакты жыйынтыктагыла менин оюмча азыркы учурда мектеп окуучулары жыйынтыктаганда бул смайликтердин бирин тандап өзүңөрдү баалагыла ушуну менен сабагыбыз аяктады кайрадан көрүшкөнчө саламатта қалғыла